Соңку бир сутка ичинде коронавирус дагы 7 бейтаптын өмүрүн алды. Каза болгондордун арасында 2 медицина кызматкери да бар. 58 жаштагы медик Ош облустар аралык ооруканасынан көз жумган. 61 жаштагы медик Ысык Көл облусунда дарыгер-педиатр болуп иштечү. Бишкек шаарындагы Кыргыз-Түрк ооруканасына 85 жаштагы карыя, Ошто 79 жаштагы киши. Жалал-Абад облустук ооруканасынан 58 жаштагы эркек, Таласта 61 жаштагы киши, Жайыл аймактык ооруканасынан 57 жаштагы адам каза болгон. Ушуну менен коронавирус жуктуруп алып каза тапкандардын саны 99'га жетти. Жугуштуу илдеттен айыккандардын саны да көбөйүп жатат. Сутка ичинде дарыланып жаткан 73 бейтап айыгып үйүнө чыгарылды. Ошол эле учурда дагы 450 адамдан коронавирус илдети тастыкталды. Жаңы учурдун ичинде 78 медкызматкер да бар. Басымдуу бөлүгү Бишкек менен Чүй облусунда. Бишкек шаарында 229 учур, Ош шаарында 32, Чүй облусунда 84, Ысык Көл облусунда 13, Ош облусунда 23, Нарын облусунда 11. Баткен облусунда 10, Жалал-Абад облусунда 47, Талас облусунда 1 учур катталды. Кыргызстанда коронавирус жуктурган учурлардын саны 8141'ге жетти. Алардын ичинен 2916 адам коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылган. Учурда 602 бейтап ооруканаларда дарыланып жатат. 98 кишинин абалы оор. Анын ичинен 21 адам жандандыруу бөлүмүндө жатат. 324 бейтаптын абалы орточо оор жана 180 бейтаптын абалы канааттандыраарлык. Ошондой эле оорусу байкалбаган 4524 бейтап үй көзөмөлүндө турат. Коронавирустун кесепетинен келип чыккан өпкөнүн кагынып оорусунан да сутка ичинде 29 бейтап каза болду. 19 адам Бишкекте, калган 10 адам өлкөнүн башка аймактарында катталган. Алардын арасында мамлекеттик жана коомдук ишмер Кушбак Тезекбаев, экс-спикер, Жогорку Кеңештин депутаты Чыныбай Турсунбеков да аталган оорудан улам көз жумду. Пневмония дартына чалдыккандар күн санап көбөйгөндүгүнө байланыштуу. Борбор калада орундуктар даярдалып, бейтаптарды кабыл алууда. Для пациентов, которые обращаются в снебольничной пневмонии, учурда өпкөнүн кагынып оорусуна кабылгандар үчүн улуттук госпиталда 176 орун бар. Мындан сырткары номер 1-чи шаардык клиникалык ооруканасы жана Гансиде ачылган ооруканада кабыл алууда. Ошондой эле жарандар ооруканага жатуу үчүн 118 кызматты жана тез жардам аркылуу келе алышат. Абал оорлошуп, учурда аймактарда күндүзгү убактылуу стационарлар ачылууда. Бир күндө эле 3436 жаран кайрылган. Ал эми бир бейтап көз жумуп, убактылуу стационарда каза болгондордун жалпы саны 4'кө жетти. Мындан сырткары обсервация үчүн мектептерде, жатаканаларда да орундуктар даярдалууда. Айжамал Олжобай кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.